Ак Бура дарыясынын жээгин көрктөндүрүү иштери март айында башталышы керек эле. Пандемияга байланыштуу оңдоп түзөө иштери эми башталды. Азыркы учурда долбоордун биринчи этабы, дарыянын жээктерин бекемдөө иштери жүрүп жатат. Эки жээгин бекемдеп алгандан кийин, дарыясынын ортосун тазалап туруп, андан кийин эки дарыянын берки таштан кийин 2 метрден кийин анан решетка болот. Решетка болуп туруп, анан кийин велодорожка болот. Андан ортодо 1 метрлик озеленение, жашылдандырууга каралган освещениялар бүт ошол. Андан кийин тротуар болот. Бул күн батыш тарабында. Ал эми күн чыгыш тарабында 3 метрлик жашыл немеси менен 3 метрлик тротуарлар, жөө жүрүүчү тротуар каралган наркы бетинде. Дарыянын жалпы 5400 метр оңдоп түзөлөт. Биринчи этабында 2400 метр оңдолсо, экинчи этабында 3000 метр реконструкцияланат. Долбоордун тендердик баасы 252 миллион сомду түзүп, жергиликтүү бюджеттен жана республикалык бюджеттен каражат бөлүнөт. Азыркы быйылкы жылга 60 миллион каралган. Быйылкы жылдын эсебинде 60 миллионду биз уже азыр 20 миллиондон ашыгын уже освоить этип бүттүк. Азыр иш, өзүңөр көргөндөй, кызуу жүрүп аткан учур. Азыр иш дагы бир 2 ай иштесек, ошол 60 миллионду освоить этип, толук аткарып бүтөбүз. Анан акча каражатына карап дагы иштер кете берет. Өзү эми 2 жылга деп каралган. Эми 2 жылда болобу, эми ошол биздин эми азыркы убактагы акчанын каражатына байланыштуу болот да. Ак Буранын жээгинин айрым аймактары жеке жактарга өтүп кеткен. Ошондуктан дарыянын жээгиндеги курулуштар көрктөндүрүүгө тоскоолдук жаратып коюшу мүмкүн. Бул боюнча тиешелүү кызматтар иш алып барып жатат, дейт шаардык мэрия өкүлү. Бул жерде азыр бүгүнкү күндө долбоордун ичине кирген, бул жагы 8 метр, бул жагы 8 метр эле кылып атпайбызбы. Долбоордун ичине кирген бир 20га жакын объектилер боюнча азыр кээ бирлери курулуш келсин, техника келсин, биз бошотуп беребиз деп, көпчүлүгү бир 80-70% ушундай деп атышат. Анан 20 проценттерин баягы сотко материалдар даярдалып, өткөрүп, экотехинспекция мындай иштери жүргүзүп атат. Ак Буранын жээгин көрктөндүрүү жана оңдоп түзөө иштери кийинки жылдын март айында аяктайт. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош.